Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Бүгүн биз сиздерге Ачбок системасына биогумус сөзүн 16 суроо менен айтып беребиз. Биринчи аты биогумус. Латин тилинен алганда био жашоону, ал эми гумус кара топуракты билдирет. Башкача айтканда, жашылча үчүн топурак же органикалык жер семирткич. Биринчи заты биогумус бул органикалык жер семирткич. Анын курамында органикалык заттар, микроэлементтер, макроэлементтер жана гумустук кислота бар. Гумустун маанилүүлүгү. Биогумус жер семирткичи бүгүнкү күндө өтө маанилүү. Анткени ал топуракты жакшыртат жана өсүмдүктөрдүн түшүмдүүлүгүн жакшыртат. Азыркы күндө жашылча жемиштер даамы жок, сапаты жок болуп, бизге ар кандай ооруларды алып келүүдө. Ал топуракты минералдар менен байытат жана өсүмдүктөрдүн иммунитетин күчөтөт жана ошондой эле жер семирткичтерге альтернатива болуп берет. Келип чыгыштарын байыркы доорлордо Индияда жана Кытайда келип чыккан. Жана 20-кылымда биогумус Европада жана Америкада пайда болгон. Биогумустун пайдасы өсүмдүктөрдү өсүшүнө жардам берет, кирешелүү жана экологиялык таза жер семирткич өсүмдүктөрдүн иммунитетин көтөрөт. Биогумус табигый жана экологиялык продукт болгондуктан анын зыяны жок. Бирок биз ага туура эмес тамак берсек жана анын ындуулугу 70-80% өйдө болуп кетсе, анда зыяндуу бактериялар жана козу карындар пайда болот. Биогумустун колдонулушу биз биогумусту айыл чарбаларында жана теплицада, бөлмө гүлдөрдө, бакчаларда колдонобуз. Биогумусту кантип өндүрсө болот? Биогумусту биз түз жерде, контейнерде жана бетон бассейндерде өндүрөбүз. Биогумуска керектелүүчү жабдыктар: биринчи курт, чийки заттар жана жайы. Колдонуу боюнча кеңеш. Биз биринчи топуракка жайылтуу, биогумусту топуракка ар кандай өсүмдүктөргө колдонуу алдында жайгаштырып, жана аны жер менен аралаштырабыз. Ал жашылча жемиштер үчүн топуракта биогумус колдонгондо өсүмдүктөрдүн өсүшү тездетилет жана алар азот, фосфор жана калий сыяктуу микроэлементтерди жакшы сиңирет. Теплицаларда колдонуу өсүмдүктөрдүн түптөлүшү жана өсүшү үчүн сапаттуу биогумус пайдалуу жана өсүмдүктөрдүн түрүнө жана топурактын абалына жараша колдонуу нормаларын биз азайтууга жана көбөйтүүгө болот. Биогумустун өндүрүү этаптары. Биринчи биз жерди даярдайбыз, ага чөп саман жайгаштырабыз. Экинчиден биз курт жайгаштырабыз, ал 500 миңге чейин. Үчүнчүдөн биз тамак берүү күнүнө 2-3 жолу. Төртүнчү жылуулук жана ындуулукка көз салып турабыз. Жылуулугу бул 15-20 градус болуш керек, ал эми ындуулугу 70-80%дан ылдый болуу керек. Бешинчиден биз биогумусту чогултабыз 2-3 айдан кийин. Биз курттун тамагын бир жакка бөлүп койгондон кийин курттар ал жакка барышат. Ошондон кийин биз биогумусту ээлеп алабыз. Өндүрүүчүлөр. Кыргызстанда Экодар компаниясы Чүй облусунда, Асаната кооперативи Ош облусунда жана Дон Агро компаниясы Ысыкөлдө жайгашкан. Айта кетсем, 1 килограмм биогумус азыркы учурда 10 сом. Биогумустун зыяндуу азыктары бул цитрустар жана пияздын кабыктары, какашкалар жана ачып кеткен тамактар. Азыр биз биогумустун алынышын практика жүзүндө көрсөтөбүз. Бул жерде азот, фосфор жана калий жер семирткичтери турат. Азот же аммиак селитрасы дан эгиндерин, чөп өсүмдүктөрүн жана жашылча жемиштерди өстүрүү үчүн колдонулат. Ал эми фосфор өсүмдүктүн тамырын бекемдейт. Ал эми калий болсо өсүмдүктүн түшүмдүүлүгүн көбөйтөт жана ооруларга туруктуулук күчөтөт. Ал эми бул жерде апабыздан, элдик,
уккан бөлмө гүлдөрүнө колдонулуучу заттар. Булар жумуртка кабыгы, банан кабыгы, оттун гүлү жана алоэ ширеси. Булар өсүмдүктөрдүн иммунитетин көтөрөт жана зыянкечтерден коргойт. Мен болсо азыр сиздерге практика жүзүндө биогумустун алынышын көрсөтүп берем. Бул банкада топурак, кык жана курт салынган. Ошондой эле азыктардын үстүнө салдым. Бул байкоо жүргүзүүдө топурак биз салынган азыктар менен азыктанып, биогумустун алынышын көрсөттү. Ошентип практика жүзүндө ушундай биогумусту алындык. Биз класстагы гүлдөргө бөлмөбүздүн гүлдөрүнө биогумусту сууга чылап, суу куйдурабыз. Топурагында азыктандырып, таза экологиялык жер жемиш же. Биогумусту колдон. Көңүл бургансыздарга чоң рахмат.